Ассалому алейкум, Талас эли! Баарыңыздарга Москвадагы Талас элинин, Талас биримдиги коомунун атынан салам айтам. Мен Усенов Султан Канатбекович, Талас районунун координатору. Мураталиев Марат Молдонович байкебиз менен ошол биздин коом 2018-жылы түптөлгөн. Ошондон бери, ал убакта байкебиз губернатор эле, ошондон бери тыгыз байланышта. Ортодо пандемияда дагы биздин ошо Талас областына көп жайылган жок. Мунун бирден бир себеби ошол губернаторубуз, ошол убакта губернатор болуп турган Мураталиев Марат байкебиз баардык ишти так аткаргандыгынан ошол ковид оорусу Талас областында көп жайылган жок. Марат Молдонович байкебиз депутат учурунда дагы Москвадагы мигранттар менен тыгыз байланышта болуп, көйгөйлүү маселелерибизди ошол Жогорку Кеңештин трибунасында дагы көтөрүп чыгып, ошол бизге колдон келишинче биздин үнүбүздү жеткирип турду. Ушундай татыктуу иш алып баратканы үчүн Мураталиев Марат Молдонович байкебизге терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу шайлоочу, сиз шайлоо бюллетениндеги номер 9-белгини коюп, Марат Мураталиевди тандайсыз. Элге кызмат кылуу — негизги максатым.